Арыбаңыздар, жакшылар, арыбаңыздар. Эгерде, рахмат, жанатан бери ырларды угуп, бүйрүңөр кызып бүткөн болсо, мына бул столдорду көрүп, жанатан бери айтышты күткөн болсоңор, анда ырларды бияка таштайлы дагы, айтыштан баштайлы. Жанатан бери Кутмандын саламдашканда акын катары талантына күбө болдуңуздар, кийин ырларды аткарып атканда ырчы катары талантына күбө болуп атасыздар. Поэзияда аралашып жүргөн биздин акындарыбыздын арасындагы келечеги кең, кудай буйруса, кийин чоң залкар акын болот деп жүргөн балдарыбыздын бири Кутман. Азыр илгери Айтылуу Арстанбекке жеңи жок барып учурашканда, курагында, жеңи жоктун курагында, жеңи жок 20 жашында барган, мына Кутман да 20, 21де азыр. Өтө жаштайынан аралашты, далай айтыштарга катышты, далай жеңген акындардын арасында болду дегендей. Азыр эми сиздердин күтүп атканыңыздар дагы айтыш болуш керек. Кутман бир нече акын менен айтышат. Бул акындардын биринчиси буга чейин далай айтыштарга катышып келаткан, Ошто өткөн «Алтын комуз» деген чоң кароо конкурста алтын комузга ээ болгон акын, баягы Достук паркында өткөн айтышта Нурсултан Малдыбаев менен керемет айтыш уюштурган акыныбыз Баян Акматов жана биздин бүгүнкү кеченин себепкери Кутман Садыбакасов. Келиңиздер, Баян Акматов, Кутман Садыбакасов. Атайын тема берилбейт, бүгүн эркин айтыш. Чайпаламбы, төгүлөмбү, чачыламбы, чачайын концертиңде чачыламды. Ассалому алейкум, кыргыз элим, алгач сурайм карыңарды, жашыңарды. Андан соң бөбөгүмө таарыныч бар, айтып баштай берейин акыбалды. Таланты өнүп өсүп жетилсин деп таттыргам үйдөн далай татымалды. Артынан кууп жүрүп бушүмшүктүн Акматовдун агарбаган чачы калды. Нурсултан, Кутман экөө чогуу жүрөт, бул экөөнүн өчү барбы, даты барбы? Дагы жакшы Нурсултан үйгө келип, жардам берип, ажатым ачып алды. Узун балаң устун коюп жардам берди, кыска балаң кыйды экен, качып алды. Кайнатанын эрке күйөө баласындай кардын сыйлап, үйүндө эй жатып алды. Ага деле мейличи, таарынбаймын, агайын, адал кылгын акыңарды. Колумдагы комузумду сурап кетип, колтугуна менчиктеп басып алды. Андан соң акча сурап кеттиң эле, билбейм, ага эмнениң эй сатып алды. Анын баарын кечирем айлаганча, кечээ бул айдап кеткен үйүмдөн машинамды. Тойотамды тай мингендей айдап кеттиң. Тарыхтан мисал айтып бакырамбы? Катыны уурдап качкан боз жоргону хан Шырдактын тарыхтан, эй, аты калды. Могу балаң менден албас жалгыз гана мойнумдун колоктогон башы калды. Минип качып ошол бойдон жоголбосун, мингизе көрбөгүлөң атыңарды, мингизе көрбөгүлөң атыңарды. Мингизбегин дедиң элге атыңарды. Эй! Мисалдап жооп берейин бул кебиңе: ансыз делең ат мингендер камалууда, силер делең адреси жок аргымакты минбегиле. Ой, калкым, 10 000 сомун Баяндын алыптыр деп, 10 жылга кесеп издеп жүрбөгүлө. Агайын, концертиме бир келүүдө, акыным деп алкашып гүл берүүдө. Жаштыктан жалын салам баарыңарга, жан дүйнөм күчүр байлап гүлдөнүүдө. Кутман жардам кылбайт дейт Нурсултандай, кулак салсам агамдын сүйлөмүнө. Шакиртим деп Нурсултандың алдап соолап, бул шабашникти иштетип үй көрүүдө. Ыкшып күлөм дагы эле Нурсултандын ыштан жууп байгалам деп жүргөнүнө. Кабыргасы саналып, эй, араң жүрөт, карасам Нурсултандын сүлдөрүнө. Кулап калбай ыркыйып шагылташып, мен кубанам тирүү басып жүргөнүнө. А менин унаңыздың айдап качуу колдон келет, убактым жок устун ташып сүйрөлүүгө. Агайынга карызым берип жатсам, агам келип карыздоолап сүйлөнүүдө. Эл алдында доо келген, эй, жаман экен. Эх, чиркин, тилим байкуш күрмөлүүдө. Шылуун экен Кутман деп келген элим, баке шыбырашып кетпесин үйлөрүнө. Добрый душа агам деп жүргөн элем, долларына болор болбос күйгөнүнө. А мен колуктум болор деген ниет менен, бирөөгө короттум алтын шакек гүл берүүгө. Ой, акчаңды алып шаурма жегеним жок, акым жокпу менин эң үйлөнүүгө? Ал ырас, комузуңдуң алып кеткем, ажарлуу келиниңе ыр берүүгө. Машинаңды түн ичинде айдап кеткем, эй, машырланып ашыгымды бир көрүүгө. Азыр кыздар байлыкка карайт экен, алданбайт сулуу сөздүн түрмөгүндө. А менин балдарымдын апасың ошолбу деп, байландым бажырайып күлгөнүнө. Ак жоолугун даярдап, эй, келинине, апакемдин кубанчына дүйнө күбө. Өзгөчө атам байкуш кубанууда, өзү жетип жаткансып сүйгөнүнө. Бир машина, бир машина, бир комуз акча үчүн. Бир бойдокту катардан чийбегиле. Кайгыра бербе, байке, карызыңды кайтарып берем жетсем сүйгөнүмө, кайтарып берем жетсем сүйгөнүмө. Айсбергди жиреген кемесиңби, ак сүйүү деп атылган жебесиңби? Алып качаң электең, эй, машинамды? Алгач неге сурабайсың кеңешимди? Пайдаң үчүн ала турган сүйгөнүңө мени, в общем, пайдалана бербечиң, эй, жеңесинду. Ийгиликке жетиш үчүн мен шордууну ипотека сыяктуу көрөсүңбү? Сейф бизнес сыяктуу алдап коюп, сетевой маркетингдей немесиңби? Жылуу сүйлөп, шартыңды түшүндүрбөй, жылкыдай кайра мени тебесиңби? Чакыруу билет бербей, концертиңе чактап бердиң акчага билетиңди. Аласамды концертиңен алсам дедим, араң сүйрөп жөө келдим көлөчүмдү. Бектердей концерт көрүп отура албай, бечара сезип жатам мен өзүмдү. Устатыңды бечара кылып коюп, укмуштай сезе бербечи сен өзүңдү. Билбегенди билдирген агайым деп бир билет хотя бы бекер берсең, өлөсүңбү? Сүйүүң үчүн менден алып баарын бердиң, эмне, сүйгөнүңдүн алтынга көмөсүңбү? Азыр эле подкаблучник болуп алдың, аял кылсаң, тизелеп чөгөсүңбү? Шириним, мах, жанымдан да артыксың деп шимирип, шиштакасын өбөсүңбү? Мынчалык холугупсуң үйлөнүүгө, мылтык такап кой десем, көнөсүңбү? Катын алам деп эле күрпүлдөйсүң, калың малын дегөсүң, төгөсүңбү? Калың малын дегөсүң, төгөсүңбү? Баарын алдың, эмиң алчың аялыңа, башатына башымды бересиңби? Башатына башымды бересиңби? Башыңыздан айландым, түңүлбөдү. Бар сапатты билесиң иниңдеги. Баарын менден алып кеттиң деп карганба, балдарың бакыт болуп күлүңдөдү. Чырмалышып калыпсың, эй, дүнүйөгө, чын байлыгың байлыктай билинбеди. Акча байлык, байеке, колдун кири, аны кууган адамдар бириндеди. Айтыш сайын байгеден кур эмессиң, анык байлык өнөрүң тилиңдеги. Байгеси жок айтышка чакырдың деп, бул просто башкача карап жатат бүгүн мени. Айтыштан алтын комуз жеңип алып, агамдын эстен кетпейт сүйүнгөнү. Алтын бирок баяндарга эмес, аялдарга ылайыктуу, ал жарашпайт бөлмөңдө илингени. Бөлөкчө жакын болуп алтын жака, бөлтүрүктүн таманы ириңдеди. Баласынан жылкысын артык көргөн бай Жакыптай сараңдык түрүңдөгү Айкөл Манас атамдын, эй, билесиңби, алтын эмес, калкым деп жүгүргөнү. Алтын үчүн далайлар өлүп кеткен, алтын үчүн эч кимиси тирилбеди. Сен да мени алтын иним деп айтчу элең, сезимим ошол сөзгө сүйүнбөдү. А көрөкчөң асыл иним деп айтсаңчы, байке, актыгыңды далилдеп дилиңдеги. Эй, анам, башатына башымды бересиң деп, калкым байекемдин жакшы эмес күйүнгөнү. Башыңа баш кошулсун дебейсизби, башыңыз бийик болсун ийиндеги. Бактысына жеткениң, эй, шакиртиңдин бар бакыттын башыңа үйүлгөнү. Керемет сезимдерди тартууласын келиниңдин керилип жүгүнгөнү. Армандабайм эч качан башат издеп, алтын комуз турганда үйүңдөгү, алтын комуз турганда, эй, үйүңдөгү. Мен сени кутманым эрдеймин, мелтиреп чалкыган көлдеймин. Жалырып турсаң да жымшыйып, мен саған алтынды бербеймин. Жарыгым, алтыным, комузун жоготсом, экинчи көрбөймүн. Мейли, сен сараң деп айтсаң да, мен саған алтынды бербеймин. Жакыным, алтыным, комузун жоготсом, экинчи көрбөймүн. Мейли, сен пыгый деп айтсаң да, мен сага комузду бербеймин. Ай, мен сага алтынды бербеймин. Алтын жок менде, ар кимдер көрүп кызыккан. Чыгамын демек пенделик деген сызыктан. Алтының деле, ой, дүниең деле курусунчу, ак бата берген калкым бар, көңүл ысыткан. Алтының деле, ой, дүниең деле курусунчу, акыным деген калкым бар, көңүл ысыткан. Алтын комуз кандай сонун, кандай сонун буюрганга. Буюрбаса, не кыласың, не кыласың айлаганча? Эртең сенин үлпөт тоюң, бүгүн башкаң, эртең башка. Бере албаймын комузумду, бере албаймын сендей жашка. Ой, кечир, садагам, түшүнчү мага, бере албаймын алтынымды, өзүң ал. Катыныңды түшүнчү кутман садага. Катын деп жүрүп теңселип, карыздар ким бар менчелик? Ширектин мышык өңдөнтүп, шүмшүйткөн ким бар сенчелик? Алтынды берсең келиниң ак көйнөк киймек көйкөлүп, аламдаң бир да баян зат, ай, жадный эмес ага сенчелик. Ай, өзүмчүл эмес сенчелик. Баракелде. Сабагым берсем жетелеп, сараң деп кайра көшөрөт. Алтынды эмне кыласың, ак батам, ай, сени көтөрөт. Сөз барбы сенин сөзүңдөй, көз барбы сенин көзүңдөй? Кыйырың калсын кыргызда, кылымдын улуу көчүндөй. Санатың болсун көзүрдөй, сараң жан болбоң өзүмдөй. Жез таңдай болгон кыргызга, жеңи жок тордун өзүндөй. Бали, бали. Ай, жеңи жок тордун өзүндөй. Кетейин эми эзилбей. Бали, рахмат. Чоң рахмат. Рахмат. Азыркы мына айтыш кызып атат. Эмне, дагы бир куплеттен айтышсынбы? Агай, бөбөгүмө алтын тургай өзүбүздү дагы, жаныбызды дагы беребиз. Жашаш үчүн эмес, жашатыш үчүн жашайбыз го. Анан бизде айтышкер деген акындардын курамы бар болчу. Андагы балдардын баардыгы өсүлүп жетилип, азыр Манас театрында кызмат кылып жатышат. Анан жалпы биздеги акындардын атынан ушунча эми болуп аткан соң, жүрөктөн жүрөккө дейт, белегибизди берип кетсек, Баракелде. Уруксат этиңиз. Баракелде.